Мен Айдаралиев Нурлан Бек Жанишбековичмин. Өзгөн району Кызыл Октябрь айыл өкмөтү Куршап айылынан болом. 2.200.000 жазылдым эле үйгө. Бүгүн оформление кылып келип отурам. Келечек кооперативин бул YouTube'дан эле көрүп отуруп эле күндө кызыгып көрчү элем, ошодон көрүп эле келип эле жазылдым. Ишенимим баарында эле ошо YouTube'дан көрсөтүп атат, бар немесин көрсөтүп ошого ишенип эле мен билбейм, өзүм жүрөгүмдөн ишенген үчүн келдим. Договорду 2.200.000 түздүк эле. Анан 550.000 25%-ын төлөдүм да. 4%-ын неме бердим. 4% ошондо 88.000 бердим да. Общий мен 638.000 акча бердим. Ошо менен өсүп көтөрүп үйдү алып атам. Оформление өзүм болду. Үйдү немеден Маевка жактан алдым. Теңдик деген айылдан алдым. Үйдүн мага жаңысы жакты, ишо чоңдугу жакты. 6 комната экен, ошол жагы жакты. Өзүмө кеңири деп. Ошонусуна кызыгып алдым. Мен өзүм портер менен такси кылам. Анан анча-мынча фирмалардын товарын ташыйм. Анан мен рейсиме акча алам өзүм. Кудайга шу күнүмдүк кирешем жакшы эле. Ошодон эле чогулткан акчамдан эле жазылган нерсе. Өзүм участок жер алсам деп жүргөн элем. Үй салсамбы десем, бул жак мага макул келип калды, туура келип калды, ошодон жазыла койдум. Көп убакыт кетип калат экен ага. Ишо мен убактым бар ошого жумшалыш керек экен, иштебешим керек экен үй салсамчы. Ошодон мен даяр үйдү алып эле жашагым келди да. Бишкекте эле квартирадабыз, биз 2009-дан бери эле ушул жерде квартирада жүрөбүз. Ар квартирага көчүп жашап жүрөбүз. Эми Кудай кааласа өзүбүздүн үйүбүзгө көчүп барабыз эми. Биз эми 10 жыл деп жазылып койдук эле. Анан эми ого жетпейди эле Кудай кааласа. Эми на всякий случай деп узунураак жаздырып койдук да. Ага жетпей бир 2 жыл, 3 жылда төлөп калсак, төлөп бүтөбүз деген ниетибиз бар. Бизге окшогон карапайым элдерге жакшы экен. Чынын айтканда жазылып, үй жайлуу болгон өтө жакшы экен. Мен ушунча жылдан бери иштеп жүрөм. Жада келсе өзүм үйүм боло элек. Эми болду. Бүгүн болуп отурат. Эми силер деле ушу жазылып алсаңар болот. Жакшы эле экен, өзүбүздүн биздин чөнтөгүбүзгө дагы ылайыктуу экен. Азырактан төлөнөт экен айына. Мен ошонусуна кызыгып, ошонусун алгыла деп элге сунуштайт элем.